Кыргызстанда акыркы убактарда жашы жетелек өспүрүмдөргө карата сексуалдык зомбулук күчөдү. Сокулук районунун Исмайыл айылында 5 декабрь күнү 16 жаштагы жаш өспүрүм кыз айылдашы тарабынан ур токмокко алынып зордукталган. Бул факт кылмыштарды бирдиктүү реестрине жазык кодексинин 154 беренеси боюнча катталып, сотко чейинки өндүрүш иши башталган. Көп өтпөй шектүү кармалып, бирок белгисиз бир себептерден улам ал эркиндикке чыгып кеткен. Жабырлануучу тараптын жакындары жана айылдаштары Сокулук райондук ички иштер башкармалыгынын имаратына алдында нааразычылыгын билдирип чогулушкан. Кылмышкер буга чейиндагы кыз зордуктоо боюнча айыпталып кармалган, бирок ага эч кандай жаза берилген эмес. Учурда айыл аксакалдары жана айылдаштары шектүүнүн үй бүлөсүн Исмайыл айылынан көчүп чыгып кетүүсүн талап кылышууда. Чыксын ушуда. Эртеңки күнү дагы чыгып кетпесин өзүчү. И башкаларга да сабак болсун бул. Башкаларга мен кой булар көчүрүп семьясы менен деп кийинки балдарга да сабак болот бул. Сексуалдык зомбулукка кабылган өспүрүмдөр менен иштешүү көп убакытты талап кылат. Эгерде өспүрүмгө өз убагында жардам көрсөтүлбөсө, өз өмүрүнө кол салган учурлар кездешет. Зомбулук балдардын тагдырына балта чаап, алардын жашоосуна жана саламаттыгына терс таасирин тийгизет. Психологдордун айтымында зомбулук муунда муунга өтүшү мүмкүн. Себеби зомбулук көргөн балдар бул нерсени адаттагыдай көрүнүш катары кабыл алышууда, дейт адистер. Ошо бизде былтыр Кашкар кыштакта болгон интернет тармактарында баягы сайттарда абдан көп чыккан жаш кыз, 7 жаштагы кыз. Мына ошол кыз менен мисалы үчүн бүгүнкү күнгө чейин биз иш алып барып атабыз. Азыр акырындык менен өзүнө келип атат. Ал кыз дагы бир нече жолу өтө оор операциядан өттү да. Активисттердин айтымында акыркы 10 жыл аралыгында кыздарга карата зордук зомбулук күчөгөн. Учурда коом зордук көргөн кыздардын кордугунун ордуна тескеринче аларды жемелеп да келишет. Соңку убакта кыз балдарга көрсөтүлүп жаткан зордук зомбулук кылмышкерлердин боштондукта жүргөнү укук коргоо органдарынын шалаакылыгынан кабар берет. Ар жерде мындай нерселер кайталанбаш керек. Биз ошол мисал катары бир мырзага карата катуу чара колдонуп туруп, ошону биз элге жарыяласак, андан кийин мындай нерселер кайталанбайт. Мыйзамдын иштебегендиктен бизде ушундай учурлар кайра-кайра кайталанып атпайбы? Ошол эле кызды мына караңыз, бурулай өтүп кетти. Айзада ушул биздин кыргыздардын милициясына, кыргыздардын органдарына дагы канча бурулай өтүш керек? Дагы канча айзада бычакталып, ошол өзүн эле отделенияда өлүш керек. Акыркы 9 айдын ичинде республика боюнча 326 жашы жетелек өспүрүмдөргө карата зордук зомбулук катталган. Алардын ичинен 90 факт Борбор шаар, Бишкек шаарында катталды. Учурда 112 иш иликтенип, 158 токтотулган. Сотко 47 кылмыш жөнөтүлдү. Маалым болгондой, зордук зомбулук кыз балдарга көбүрөөк болууда. Гүлжан Ажыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары.